Вау, кандай гана салгылашуу, бирок аягы ийгиликсиз болуп калды. Кайталоону көрөбүз. Мына бул жерде кол бериштиңер, анан артка баратып чалынып, бутуңду кокустатып калдың. Өзүңдү кандай сезип жатасың? Биз бул салгылашуу үчүн көп айдан бери даярдандык эле. Командам мен үчүн бардык салымын кошту, бирок ийгиликсиз учурлар болуп турат экен. Албетте, туура айтасың, эртерээк сакайып кет. Мен айттым го, айттым го мен. Кандай гана салгылашуу! Сен алгачкы жолу жеңишке жетип жатасың. Буга чейин 30 жолу жеңилип калган элең. Эми кимге чакыруу таштайсың? Мен ортоңку салмактагы чемпиондорду чакыргым келет. Чоң салгылашуу күтүп турат экен анда, кызык болот. Аялдардын бөлүмүндөгү мушкерди чакырам. Макул, Сара Люсиана. Мен сени көрүп атам, Сара, контракт түзгөнү кол кой. Эркектердин бөлүмүнө кандай карайсың? Мисалы, Роб Низериан ал дагы ушул жерде отурат. Роб Низериан чемпионбу? Ушул бөлүмдүн чемпионубу? Ооба. Ооба, мен Роб Низериан менен урушам. Анын баласы менен. Сени элдин арасынан көрүп турам. Роб Низериандын баласынын 40ы да чыга элек. Мага баары бир, анын атасы карыды, мага свежий кан керек бул бөлүмдө. Бол, контрактка кол кой. Эй, аны ойгот. Ал эми Хосе Гомеске кандай карайсың? Ал ушул бөлүмдө үчүнчү орунда турат. Хосе Гомес? Дал өзү. Акыркы 10 бойду катарынан жеңген адамбы? 10 жол жеңип, баары нокаут менен. Баарын биринчи раундда эле жеңгенби? Акыркы каршылашы ооруканага түшүп калды. Өтө мыкты мушкер. Менин Хосе Гомес менен эч кандай проблемам жок, бирок бирөө менен бар. Ким билесиңби? Анын ити менен. Хосе Гоместин ити оюнчук сыяктуу. Мага баары бир, ким болбосун ошол оюнчук менен уруша берем. Бул итке айтып койгула, контрактка кол койсун. Байкашымча, сен чыныгы салгылашуудан качып жаткандайсың. Мен эч кимден качкан жокмун. Анда мен мынтип айтам. Мен эң мыктылардын мыктысы болгон мушкер менен мушташам. Ал мушкердин аты эшек. Ким менен экенин көргүбүз келет. Ооба, мен сен тууралуу айтып жатам, Брюс Кинг. Брюс Кинг мурдагы жылы өлүп калган. Мага баары бир, мен өлүмдөн коркпойм. Контрактка кол кой, Брюс Кинг. Ал контрактка кол кое албайт, анын күлү идиште турат. Мен аны элдин арасынан көрүп турам, көрүп турам. Мен чаңы менен мушташам, эмне болбосун мушташа берем. Не, мушташасыңбы? Бери кел. Вау, тарыхта биринчи жолу адам өлгөн мушкерден жеңилип жатат. Эмне болду? Ооба, жанаракта мен туура айттым, ал мушкерлердин мыктысынын мыктысы. Менде жеңишке мүмкүнчүлүк көп эле. Анан ага чуркап барсам, оозума кирип кетти. Анан бууп койду мени. Кандай гана шумдук, макул, карьераңда ийгилик болсун. Рахмат.